Биринчиден 2010 жылга караганда бүгүн кырдаал башка. Убагында Владимир Ильич Ленин «Правда» газетасы жөнүндө мындай деп айткан экен. Бул газета не только агитатор, не только пропагандист, но и организатор. Бүгүн социалдык тармактар, интернеттин элдин калың катмарында жеткен кырдаал мурунку белгилүү саясатчылардын монополиясын жоюп, жаңы лидерлердин чыгышына, коомдук пикир үчүн күрөшүүгө, коомдук пикирди калыптанып бир нукка бурууга, аларга баарына бирдей шарт түзүп берип койду. 10 жыл мурунга караганда бүгүн бийлик эл көбүрөөк нааразы. Анткени информацияга болгон монополия жок. Мурункудай оозун көзүн жаап кое албайсың. Биз ошол жагы менен дагы түшүндүрүшүбүз керек. Ошондуктан бүгүн сыймык элдик кыймылды түзүп көтөрүп чыккан кырдаалды өкмөт пайдаланыш керек. Мурун парламент, башка чиновниктер өткөрбөй жүргөн законду өткөрүп, өзүбүз. Мыйзамсыз байган болсо мамлекеттик ишке жакын жолотпош керек. Мыйзамсыз байган болсо, түшүндүрө албаса, андайлардын менчигин мамлекеттин карамагына алыш керек деген мыйзамдарды бүгүн өткөрүшүбүз керек. Эгер аны өткөрө албай турган болсок, элдин кыжыры кайнай берет. Элдин нааразычылыгы күчөй берет. Мен бир нече жагдайга угармандардын, көрөрмандардын көңүлүн бургум келет. 90-жылы Союз тарагандан кийин адамзаттын тарыхында болбогон мүлк таламай болгон. Ал массалык приватизация деп аталган. Чоң Советтик империянын бардык мал мүлкү кыска убакыттын ичинде ошол кездеги мыйзамдарга ылайык элге таратылып берилди. Көп адамдар эмне болуп атканын аңдап билбей калган. Ошон үчүн ошол кездеги премьер-министр Чыңгышев приватизацияга акылы жоктор жана жалкоолор гана катышкан жок деп жарыялады. Бирок кийин адамдар эмне үчүн мага тийбей калды, эмне үчүн башка адам ушунча байлыктын ээси болуп калды, миллиардер болду деп ичинен нааразы болуп келе жаткан. Пандемия, коронавирус бүткүл дүйнөнүн жетекчилерин, адамдардын көнүмүш болуп калган жагдайларга башкача көз караш менен караганга, башкача баа бергенге шарт түздү. Элдер карап, чын эле мындай болбош керек эле го. Дүйнөлүк тартип, мамлекет ичиндеги тартип башкача болуш керек деген жагдай түздү. Бүгүнкү сыймыктын феномени жөн эле эч кимге белгисиз мурунку прокуратуранын кызматкеринин артынан 10 миң деген, 100 миң адам деген адамдар виртуалдык талаада ээрчип, анын аскери болуп атпайбы? Бул кайдан келип чыкты? Анткени эл ошону талап кылып турган, эл ошону каалап турган. Чоң азаттын балдары ошол сыймык элдин көңүлүнө жете турган, алардын оюндагы ойду айтты. Коркунуч катары сыпаттаса, айрымдар ушу бийликтин коррупцияга каршы күрөшүнө алымсынбаган топтун жүрүшү, аракети катары сынапты айтып жатышат. Анан бийлик ушул кырдаалда өзүнүн жоопкерчилигин сезиш керекпи? Сиздин пикириңиз кандай? Жоопкерчилигин бардык суроолордо, бардык нерселерде сезиш керек эле. Бирок бийлик жоопкерчилигин сезген да жок, түшүнген да жок. Бул кыймылдын чыгышы, бул сыймык Жапыкеевдин чыгышы жана аны колдогон кишилердин бул элдин үнү болуп атат да, элдин жүрөгүнөн келген, башынан келген бул талаптар болуп атат. Анткени 30 жылдан бери өкмөт эч бир коррупцияга күрөшүү маселеге көңүл бурган эмес. Бүгүнкү күнгө чейин бурган жок. Жалаң гана лозунгтар менен жашап келатабыз. Биринчи президент болду Акаев, талкалады мамлекетти аягында. Бакиев келди, 5 жылдын ичинде, 15 жылдын ичинде эмнени кылды Акаев, ошону 5 жылдын ичинде бүтүрөм деп Бакиев келди. Андан кийин убактылуу өкмөт келди, баардыгын түзөп беребиз деп анархия кылды мамлекеттин ичин. Конституциядан баштап, мен ойлойм, бул өтө чоң кылмыштар. Ошол убактылуу өкмөттүн натыйжасы феномен
Атамбаев менен мынакей бүгүнкү президентибиз. Өзүңүздөр көрүп атасыздар. Мен сырттан көрдүм бул нерселерди. Көбүнчө чет мамлекетте жүрүп атып көрдүм. Эч бир коррупция менен күрөшөм деген киши болгон жок. Жалаң гана сүйлөө, сөз менен гана айтуу. Бүгүнкү күнгө чейин коррупцияны атап өзүнүн саясий душмандары менен күрөшүү болуп атты, алигиче жүрүп жатат. Башка күрөшүү жок. Албетте, мамлекет башчылары ушул суроого, ушул коррупция маселесине, непотизм маселесине көңүл бурбаса, албетте, элдин арасынан ошондой кыймылдар чыгышы мүмкүн. Бул жаңы башталышы. Мындай кыймылдардын дагы көбү чыгышы мүмкүн. Ушул эмени мисалды алып алып, мына момундай болот экен деп да. Бирок ушул кыймылдардын аягы туура эмес болуп кетиши да мүмкүн. Ошондуктан мен ойлойм, бу Жапекеев сыяктуу жигиттер чындыкты айтып атса, бу аныкталган фактылар менен айтыш керек эле. Бул өкмөттүн жумушу деп айтып атам биринчиден. Бирок өкмөт жасабагандан кийин албетте эл жасаш керек муну. Эл чыкпаса өзгөчө коронавируска рахмат деп айтышыбыз керек. Бул болбосо элибиз уктап жатмак бүгүнкү күнгө чейин. Мейли деп да. Тойго мени бир министр чакырды эле, жанакы уурдап, миллиондордоп уурдап, анан кийин 1-2 жылкы союп коюп, тойго чакырды эле. Ошону барып колун кармайын дагы, бир аз тамагынан жейин, анан кийин кайта келип алып, ошого ыраазы болуп да. Шайлоолор болгондо бир 5000 сомдон алып алып, ошолорго ыраазы болуп жатып атабыз, уктап. Мына бул азыр коронавирус жагдайды күчөтүп, ушул биздин 30 жылдан бери чечилбеген маселелердин баардыгын аныктап көрсөтүп элге, элибиз мынакей мигранттар да келип атат. Жашай турган колунда эчтекеси жок. Ошондуктан бул маселе чыгып атат. Мен буларды бир жагынан, бир тарабынан колдоймун. Булардын айтканын колдоймун, анткени өкмөт жасай турган жумушту популизм эмеспи? Мисалы, кайсы бир жана айтып атабыз, саясий топ, саясий күч, бул элге жагыш үчүн ушул сыяктуу таттуу билдирүүлөрдү жазуу менен популизм кылып, бирок мамлекеттин мыйзамды сактоо жаатында кесепети оор болбойбу? Аналитика тарабынан албетте аны да айтса болот. Балким популизмди. Бирок аны убакыт гана көрсөтөт. Биз азыр алдын ала айта албайбыз да. Анан кийин сиз айтып атасыздар, бул ушундай кыймылдын аркасында бирөөлөр туруп атабы деп да. Ар кайсы күчтөр барбы деп. Балким күчтөр бар, балким күчтөр жок. Аны дагы убакыт көрсөтөт. Бирок биз закон деп жана айтып кеттиңиз, закондуу же жокпу деп да. Жеке менчик закон боюнча тийгенге уруксаат жок деп. Закон иштеп атабы 30 жылдан бери биздин мамлекетте. Бир да закон иштеген жок. Законду ар бир башчы өзүнө жараша колдонуп атат дагы, өзүнүн душмандарына жараша карама каршы кылып башкача колдонуп атат. Ошондуктан мен ойлойм, бул чыккан феномен деп айтып атабыз, Сыймыктын айтканы. Балким башкача түрдө, балким аныкталган факторларды бул элди көкүтүп атат деп айтып атышат. Элди чыккыла мындай кыла деп. Мен уккан жокмун. Баардыгын уккан жокмун, жанакы эмеге сетке чыккан сүйлөөлөр. Бирок уккандардын арасында мындай элди чыккыла силер, талкыла деген мен уккан жокмун да. Айтып атат туура. Мына момундай көңүл бургула деп да, силер уят кылгыла. Мынакей балдар да түшүнсүн деп да. Албетте, Жапекеев